Саламатсыздар достор. Буйруса Кыргызстан кино тарманы абдан чоң жаңылык күтүп турат. Нурлан Мамакеев, байкебиз өзү продюсерлик кылып чоң проектти даярдап, Кыргызстандын эмгек сиңирген режиссерлорун, продюсерлерин жана мен деген жазуучуларын, тарыхчыларын чогултуп, ошол проект эмне проект экен, Кыргызстанга кандай салымы ошот экен, биз менен болсоңуздар көрөбүз кеп. Эми биз негизи 3 жылдан бери эч кимге жарыя кылбай даярданып жүргөн бир долбоор бар эле. Негизи бул биринчи гана тарыхый долбоор болуп атат биздин студия даярдап жаткан. Бул кыргыз каганаты тууралуу көптөгөн кинолор тартылат. Биринчиси Барсбек каган жөнүндө тасма даярдалып жатат. Ошого студиялар курулду, техникалар келди. Кудай буйурса Кайрымдуулук Каганат фонду бул кинону каржылап киного даярдык башталды. Негизи бул проект качан уже старт алат? Бүгүнтөн баштап бул долбоор старт алды. Азыр даярдыктар башталды. Анан бир жакшы иш баштардын алдында түлөө өткөзүп койдук деп Куран окутуп бүгүн ушул долбоорго тиешеси бар, ушул долбоорго жардам берип аткан, ушул долбоорго кеңешин айтып аткан адамдарды конокко чакырып, батасын алалык деп биринчи эле батадан баштадык. Ошондо оюңар боюнча бул проект канча узарып, канча убакытта бүтүп эл алдына чыгат? Бул долбоор 2 жылдын ичинде эл алдына чыгат деп даярданып атабыз. Кудай буюрса 2024 жылы күзүндө экранга чыгарылат деп атабыз. Бул бир гана Кыргызстан үчүнбү же башка дагы фестивалдын жери? Эми кино тартылып бүткөндөн кийин албетте фестивалдарга катышалык деген ойлор бар. Кино бир жылдын ичинде тартылып бүтөт, эл алдына чыкканын айтып атабыз да, ошо 2 жылдын ичинде деп. Ошого чейин фестивалдарга катышып, анан негизги максаты, бул кинонун негизги максаты ошо кыргыз жарандарынын, кыргыздын рухун, духун көтөрө турган кино болуш керек. Анан жалаң гана кыргыздар көрүү үчүн эмес, чет өлкөдөн дагы ушу кыргыз улуту ушундай улут болгон экен, ушундай эл болгон экен, ушундай жери болгон экен деген, ушундай баатырлары бар болгон экен деген тасма болот. Бул бир гана кыргыз тилинде болобу же дагы башкача дубляж менен? Негизги тили кыргыз тилинде тартылат, анан сөзсүз түрдө орус тилине, англис тилине, хинди, кытай тилине, көптөгөн тилдерге үн берели деп атабыз да. Мамлекеттик долбоорбу же жеке студия катары? Бул жерде бул жеке долбоор, мамлекет тарабынан эч кандай кайрылган да жокпуз. Өзүбүздүн эле жеке долбоор. Негизи баягы бюджет тарапка тийип кетсек, бюджети канча эгер сыр болбосо? Азыркы учурда кинонун сценарий жазылып жатат. Азыр бюджет тууралуу айткан өтө эрте. Себеп дегенде сценарийге жараша кандай актерлор болот, массовкаларга жараша. Эми болжолу менен бир өзүбүз эсептеген бюджет бар, бирок азыркы учурда так маалымат жок болгондуктан ал жөнүндө пока айта албайбыз. Негизи бул тасмага азыр бизди көрүп жаткан, мен тартылам деп актер болгусу келген көрүүчүлөрүбүз тартыла алабы? Бул тасмага биз кастинг башталган. Биздин студияга келип кастингге катышып кетсеңиздер болот. Сөзсүз түрдө аны режиссерлор таңдашат. Режиссер ким негизи сыр болот? Аны дагы азырынча сыр бойдон кармап туралык. Ар кандай сөздөр, ар кандай интригалар болуп атат. Азыр биздин арабызда 3-4 режиссер жүрөт, ошонун бириси режиссер болот буюрса. Эми бул так деле болгон нерсе, бул кыргыздын каганаты болгон. Анан азыркы заманда эл майдаланып атат да, ошону биз кайта түшүндүрүү иретинде биздин ушу каганатыбыз болгон, биз чоң элбиз, кыйын элбиз деген нерсени көрсөтөлү деп идея чыкты да. Эмне себептен Барсбек каган? Барсбек биздин каган болгон да, ошон үчүн тагыр ошол Барсбек жакшы калган экен тагы маалымат, ошон үчүн Максбек болду. Саламатсыздарбы?
çakırdık, kendilerinize rahmat. Bugün cuma günü bu iş köp olsa da bağırıp taşlap geldiğinizde canlısızlıkları ben mutluluktayım. Özür dilerimde buna mülke oğlum çoğurup yaktan da olmakı başında durup bağırsızlar dediler. Dışında çoğunluştuk başta oturalız. Malumatı aldığınızda Kuday Bülsü'ye şu Barsbek Kağan atamız boyunca tarihe götürüp tasma tartsak bilen çoğun niyette şunda niyetleştir çoğurup Kamanda çoğulup, top dolup, şu işte başta atarız. Anan sizler de konsultat katarı, tarihçi, ilmi icaktan tasdikli öğretimde de serimine işleş atarız. Bayan tümleri kança yolu gelip, oyumuzla dayıtır, özümüzün salımıza dolaşır. Görüp cakşı oyla dayıttınızlar. Azıca bir işin başında, bugün şu türü olup, kan çıkarıp, sizlerden batar aldık. Anan şu batamına koşu, şunda bir çakan, şu Barsbek Kağan boyunca birinci şu rasmi jeyin kılıp koyulu özümüzü bunda esterlikle tarttırdım. Şu barlığından özümüzü saktap kılaldık. Atayım şu bugün işte başta oturabız. Özümüzü bilgen de bilmesek zora aytanı. Bugün bizge barlığından bir mesle bulup bir de bu kamera için dayıtma olup buna bugün bizge baştan başlasak. Komduk işler, Netsenat, Kabanat Komusu'nun neyiz göçüsü Nurgalı Asım Ali Bakalıs, bilmeliler olsun. Bugaçeyinde ömür boyu şu madalyatta öz salımı boşup gelgen Azır Nurşun Üniversitesi Türkçe'de Türk Soyadın Generali Sekreterliğinin Sultan Ray Ağabız Kırgız Respublikası'nın en yazıcısı Doktor Latın'dan Memleketsizlik'in laureatı Sultan Ray Profesör Kırgız Respublikası'nın Madalyat Demesi ve Neşimler Muras Fondu'nun Başkarabalı'nın Törevası Tarıkçı Kıyas Molda Kasım Ağabız Tarık İlimlerinin Doktoru Profesör, Kırgız Respublikası'nın Prezidentinin Administrasyası'nın esilde önür, Sayasatlı İşler Çıvıca'na Reformalarda İşikaşı Bölümünün Başçısının Orunbasarı Aktyaklı Kapan. Komusçu, Tarıkçı, Oboncu, Usta, Kaybetmek, Bili Bayrağı Ağızı'nın oturan. Kırgız Respublikası'nın Şarşı Terimeçik adındaki Drama Tiyatrı'nın direktörü Azamat Bulgunbayev. TRK Ekamanas Teleri Kampanyası'nın başka direktörü, jurnalist Manas İzildöğüçü, Temirbek Toktar Aziyev Ağız. Kırgız Rizkası Madalet Beymesi ve Nişimer, rejissör, senarist, prodüser Temir Birnazar Ağız. Rejissör, senarist, prodüser Süyün Otkev Ağız, Azrail Süyün Teleri'nin hazır çöp. Oşan böyle sağlıklı bilimlerin neyesi Asel Kalkan Öceviz, hazır bir işaradan geldat, hazır gelip barat. Oşan böyle operatör koyucu, buna uşun tasmada bekittik, buna kanat, aslanan konu. Nurtay Ağabız'ın okuçusu Şakir'di. Siyez Bekir'i, Alemi Sürötçü, Koyuncu, Aktör, Kaskadör, buna uçurduk. Fitasmada özünce bir bölüm tanıp, Sürötçü canında çoğum salıp uçurduk ama uçurduk. Sadır, Sarın Bayev Ağabız. Uşul tasmada, biz şu kendisi oturup bir gittik, Bağrıs'ın bir cakadan baş çıkarıp, tuğra görüp, şu Caş, Bağrıs'ın niyet üstüye iş karşılattı. Buna uçurduk, başka rejissör oyuncunu tanıdık. Aybek Dayırbek. Alemi Kırgız Rıkması Top Dolatı'nda Memleket Seyir'in laureatı senarist Bakti Ektor Dubayt'ın Uşuk Filip'in senarist atarı. Buna Uşuk Filip'in. Sürötçü Mugalim Ayıp Alakonov. Kırgız Rıkması Devesi'nin artisti Manasçı Dinlesi'ye girgen Kırgızlandı'nda bizim cüzümüz Rıspay İsakov. Şu tasmada atkarıcı prodüseri, benim yoldaşım ve Cancık Kulam, Alem Uşuk Filip'in başka prodüseri, Tarıkı Gürkan Tasman'ın başka prodüseri, Keci Kulup Production'ın nevizli ölçüsü, Cenab Kağrat Fonu'nun vice prezidenti Nurlan Mamakey. Şu anda bir dünyada daha güzelü malımda koyu için şu tasmanı taktığıp sıktığın oy oldu. Şu anda başta Şunun için çoğu koldan gelişince salımızı koşalı bağız. Bolşunca ilimi cağınan dağı, tarihi cağınan dağı bağı, tak bolğun da olsa çakşı oldu ile. Kalan Kuday'dan tülen tutalı. Plandaştırıp jürüp, oylanıp jürüp, algeste studiyada ile dayarmez, opıt ile ançalık mespolçu degendey. Anan, 3 yıldan beri uşul jönde oylanıp jürgümüz. Удан жолкан сайын шундай бир кыргыздын рухун, духун көтөрө турган, чынында эле баарыбыз эле билебиз Кыргызстанда 10 эле кинотеатр бар. Кыргызча киноларды койгончу, ал жерден тарыхый тасмалардын баягы бул жерде эч кандай
акча жагынан кызыгуу деле жок да. Бул жерде чынында эле Нургалы байке менен 4 жылга жакындап калды. Иштешип жүрөбүз, кызматташып жүрөбүз. Байкенин өзүнүн фонду бар. Ушул күнгө чейин көптөгөн иштерди жасап келатат. Мен дайым айтам, Нургалы байке муну эл билиш керек, айтыш керек десем, байке жок деле скромно эле неме кылып жүрөт. Өзүңүздөр көп болгонсуздар, барганбыз былтыр Манасчыларга 8 квартира белек берди. Андан кийин азыр болсо Токмокто интернатка, жетим балдарга үй куруп берди, 18 квартира ал жерде. Көлдө штаб дивизия курулуп атат. Панфиловская дивизия. Азыркы учурда Баткенде каза болгон 48 үй бүлөгө бирден батир белек кылам деп даярданып атат. Бул киши меценат, бул жерде эч кандай бир өзүнө пиар кылам же минтем тигинтем деген ой жок. Жөн гана Нурлан бир жакшы кыргыздарды ойгото турган, кыргыздын рухун, духун көтөрө турган бир жакшы тасма жаратпайлыкпы деп көптөн бери сүйлөшүп келатабыз. Анан убакыт келди окшойт деп акырындык менен мына 2 айдан бери даярдык сүйлөшүүлөр жүргүзүп жатабыз. Баарыңыздар менен жолугуп, сүйлөшүп, ар кимден, ар бириңиздерден ой пикириңиздерди алып, ушундай кино тартсак кандай болот, кандай болуш керек, кандай маалыматтарыңар бар? Сиздер бизге караганда тарыхты жакшы билесиздер, салттарды жакшы билесиздер. Ошону кинону тартып бүтүп туруп, чакырып, кандай болуптур кино дебей, тартаардын алдында биринчиден батаңыздарды алып, экинчиден кеңешиңиздерди алып, анан кийин кеңешип кескен бармак оорубайт болуп, баарыбыз биригип ушул тасманы биргеликте иштеп чыгалык деген ниет менен бүгүн биз чакан түлөө өткөзүп жатабыз. Ушу арбактарга Куран окутуп, эртең менен кан чыгарып, кан союп, кой союп, анан бүгүн ушинтип неформально эле отуруп, кичине даам сызып, сүйлөшүп, таанып алгандар таанышып, көп адамдардын суроосу бар, ким кинону тартып атат, бул кинонун артында ким турат, каражат кайдан келип атат деген сыяктуу суроолор, режиссер ким болот, сценарист ким болот деген суроолор болуп атат. Ошолорду сүйлөшүп, кеңешип, биргеликте жакшы иш алып баралык деп сиздерден суранып кетет элем. Сиздерге баарыңыздарга мен аябай терең ыраазычылык билдирем. Баардыгы келип өзүнүн ой пикирлерин айтып, өзүңөрдүн убактыңарды аябай, билимиңерди аябай бизге кеңештерди айтып, көп талкууларды жүргүздүк буга чейин, интервьюларды тарттык буга чейин. Сценарий боюнча, Барсбек боюнча көптөгөн маалыматтарды бердиңиздер. Эми мынакей сценаристти бекиттик, сиздерди бул жерге, бул долбоорго, бул киного салымыңыздарды кош бериңиздер деп суранат элек. Бул жерде кыргыздардын, кыргыз элинин бир мындай ойгото турган жакшы патриоттук духту көтөрө турган тасмалардан тарталык, жараталык деген ой менен. Анан бизге караганда биз жашпыз, бизге караганда сиздерде ушул тармакта изилдөөңөр бар, илимиңер бар, билимиңер бар дегендей. Ошого сиздерден кеңеш сурайлык деп, сиздердин батаңыздарды алалык деп ушул жерге чогулуп калдык да. Бүгүн мындай чакан түлөө команда чогулгандан кийин чоң конференция өткөзөбүз бул боюнча. Бардык Кыргызстандын бардык булуң бурчунан кастинг өткөзөбүз бул долбоор боюнча. Анан ары иштерди ушу бүгүнтөн тарта иштерди катуу алып кеткенге даярбыз биз. Нурлан иним, эң туура ишти баштап атасыңар менимче. Себеби биз баарыбыз тең эле күбө болгонбуз. Жанагы жакында эле тартылган Семетей тасмасы боюнча кандай гана сөздөр айтылып, кандай гана пикирлер басма сөздө жарыяланып, бир чети биздин бийлик дагы колдогону менен бай элдин арасында ар кандай пикирлер жаралып калды да. Себеби өткөндөгү кинодон кийин мына бул таптакыр башка көркөм тасма болуш керек деп күтүп атам. И бул көркөм тасманын жолу ачык болсун. И биз ошону колдон келишинче колдойбуз, кеңешибизди беребиз. И алда ийгиликтер болсун, жакшылыктар болсун. Жерде жанагы кээ бир дарыяларды мындай эле компьютер менен тартып туруп анан тегерегине боз үйлөрдү эметип коюшкан да. Бирок мынакей азыр дагы убакыт бар. Бизде тигидеги болгон окуядагы Энесайдын жанагы узундугу ой туурасы
3 kilometrge jetken yerler var. Mına oşulardan barıp o şaqtan tartıp keş kerek. Anan başka da o şaqta şaharlarda o şaharda taş esteliklerdi. Bularda dağı bunday pistin es tutumdan çağırmaş kerek de. Barsbek eta men aytar elem bul daje mamlekettik nasionalniy proyekt bolish kerek da. Özgöçe mamlekettik proyekt bolish kerek. Barsbek eta zafiksirovanniy dokumentirovanniy Kırgız'dan birinci kağanı. Көптөгө иликтерге сен, анын ичинде мына кыргыз мамлекетин таанытып аткан ушул адабий, маданий жөнүндө жүргөндөр, спорт жөнүндө жүргөндөр, ошолор мамлекетибиздин байрагын, асаласын желбирете турган ушул кишилер экен, ушундай адамдар экен. Ушундай адамдардан биз кур эмес экенбиз. Дүйнөдө саныбыз аз болгону менен сапаты арттырган кыргыз эли бул жагынан көптөгөн ийгиликтер жаралып атат. Бул өтө кубанычтуу нерсе. Мен дагы жогорудагы айтылган нерселерди колдойм, жакшы нерселер айтылып атат. Биздин сыймыгыбыз дагы, биздин мактанычыбыз дагы, таянарыбыз дагы бул негизги ошол биздин тарыхыбыз, биздин тилибиз, биздин маданиятыбыз. Биз ошону дүйнөгө кандай жеткиребиз, ошондой бизде дүйнө кабыл кылат. Бул мезгилге чейин Кыргызстандын тарыхында тажрыйбасы бар, тарыхый бок кинолор тартылып жүрөт, документалдуу фильмдер тартылып жүрөт. Бул жагы жакшы, жамандыр жакшыдыр. Бул жагынан тажрыйбабыз бар. Тамбайкер айтып кетти, азыркы биздин заманда ушул бардык кыймылыбыз бүт материалдык кызыктыруу үчүн да акча табайын, пайда табайын деле. Анан ушул Кыргызстанда силердей жигиттер, силердей адамдар бар экенине, улуттуу мамлекетти ойлоп алган адамдар бар экенине кубанып атам да. Нурлан өткөндө айткан, ушул бул мамлекеттик идеология, бул ушул мамлекеттин эмесине кириш керек десем, Нурлан айтты, биз мамлекет менен иштегим келбейт, вообще блемаларды депчи. Чын эле ошондой бизде. Конкурс башталат, анан эшиктин тиягынан кирет, биягынан кирет, бүт бардак болуп кетет. Биз негизи ушул мына сизге Нурлан айбат, сизге айбат терең адам. Современный кино менен чыгыш кыйын. Исторический кино менен Кытайдын базарына чыгып турган болсо, аябай кинону Кыргызстанда кинону көтөргөн гана мүмкүнчүлүктөр бар да. Анагы исторический документтен карап отурсаң, 10-чы кылымдагы. Кытайдын немелери императорго айтып атат да. Муну кыргыздардын жана ат жалдыктары укмуш экен. Эркектеринин жана баатырларынын кийген зооттор укмуш экен деп жазып атат да. Анан муну окуп таңгалып аткан Кытай көрсө бизден ары эле өздөрүн эме чоктай беришет экен да кинолорун эме. Бул каганат болгондо Кытайлар атайын баягы бир 15-20 адамды жиберип шпион катарда. Кыргыздар неге мындай улуу каганат болуп калды? Бир чыгарганда 200 жокерин чыгарат, 200 миң жокерин. Анан биз алардан жардам алып атабыз. Давай изилдегиле дейт да. Келип не тамак жейт, не курал жарак, не тиги аргымактар тулпарлар эненин тай анан ошону мындай глейген китеп чыгарган да. Азыр ошо китеп таба албай атабыз. Жок. Ошондон бирок үзүндүлөр келтириле жана азыр жанагы Ваң Жээнин китеби чыгыптыр. Баягы келбеди беле 16-жылы чыгарганбыз, келген Ваң Жээ деген Кохот университетинин кыргыздар деген. Анан ошону менен өткөндө Адылга айтсам, Адыл чыкты деди. Адыке, которуп бербейсиңерби? Анне кармап атасыңар? Деп Адыл Жумартурдуга айттым. Эми бул бир өмүр кыргыз изилдеген да. Айтпадыбы жана Курманбектеги эме Кожо Жашты тиги Мундузбайдын токолун ойношу кылып койгон депчи. Кытайлар жазып атат. Тиги Тан империясынын убагында кыргыздардагы жаза түрлөрүн жазып атат да. Эң мына өлүм жазасына тартылган бирөөдүн эң күлүк баягы аттарын уурдаган, ат уурдаган да өлүм жазасы. Анан көйгө тийген катынга барган эмени өлүм жазасы деп атат. Ал эми жана алга атып койгон, бычтырып койгон, эметип койгон деген бул күйөөсү жок аялдарга, баягы жубандарга барганда бирок үйлөнбөгөн. Эгер бирөөдүн кызын бузуп койсо, анда аны ошого үйлөнөт, тогуздап калың төлөйт деп атат. Айтканы туура да, ушундай нерселерди дагы фильмге киргизиш керек. Муну даже ошол эле Кытайлардын же болбосо бирөөдүн башка бир эменин буларда мындай экен дегендей кылып туруп киргизсе тоже мондай болот да.
Вообще, кинематография-то че? Эйн сложный жанр, это исторический жанр, да? Исторический мы очень сложный, очень консервативный, очень мынандай трудоемкий, шунчалык татаал, да? Себеби массовка, она мына бар да. Анан бул бир жагы, экинчи жагы бул азыркы тартылып аткан Барсыбек ага өтө биздин кыргыз тарыхындагы мындай бир көп изилденбеген, көп эли билбеген бизде Барсыбек каган деген болгон, биринчи каганыбыз. Ошондон ары дальше сөз жок да. Ошондуктан бул өтө чоң бир мындай изилдөө, мындай бир окурмандарды, эме көрөрмандарды мындай өзүнө имире турган нерсе болуш керек. Ошондуктан бул чоң амбициялуу план деп айта алам да. Негизи ушундай тарыхый инсанды тасмага чагылдырып, дүйнөлүк аренага, кыргыз арен кино аренасына чыга алабызбы? Сөзсүз. Азыр мына дүйнөдөгү кино трендди карасаңар, азыр мына Турция түбү тарыхый фильмдер менен азыр көп сериялар, фильмдер менен азыр эң мыкты деген Латын Америкасынын рынгында басып койду. Бразилия окшогон чоң мамлекеттерде өзүнүн көп сериялуу фильмдер менен өтүп койчу. Себеби азыр тарыхка болгон кызык өтө күчтүү да дүйнөдөчү. Себеби тарых деген эме бул биздин жашап өткөн адамзаттын өзгөчө бир жашоонун бир эмес да, өзүнчө бир мейкиндиги. Ошол эле учурда тарыхый темалар ал ошол доорго гана тиешелүү эмес, азыр биздин доорго да тиешелүү нерселер. Адамзаттагы келе жаткан баардык психологиялык баардык эмеле нерселердин баардыгы, конфликттердин баардыгы ошол тарыхтын өзүндө камтылган да. Ошондуктан биз бүгүнкү күндү кечээки тарыхтын тили менен айтып берүүгө мүмкүнчүлүгүбүз бар да. Аны эмнеге аз чагылдырышат дегеним, бул менин оюмча да, бул эң биринчи биз мына өкмөт тарабынан колдоо жоктугунан да. И ал биринчиден да мына сырттан жөнөкөй сөзү менен айткан. Экинчиден муну ошол өйдө жакта отургандар тарыхты билбегенден, ошол акылы кемдиктен сыяктуудай да. Мисалы үчүн эскилги кишилер айтат, аксакалдар бала кезде бирдемени айтып атканда, эй Калдырбай мындай укпусаң детиякты аксакалдардын атаңдын сөзүн эки кылбай, бир балта сап, камчы сап кыл, ылайыктуу бол дегендей да. Бул сөздүн эмнеге айтып атканын, биз мына кино тармагында иштегендер аябай аракет кылабыз, уялабыз, намызданабыз. Голливуд, Болливуд, мына жеңил жөнөкөй казак фильмин, өзбек фильм киноларды алганда дагы, түрктөрдүн кинолорун, сериал, кээде мен үшүйүн да, мындай денем дүркүрөп кетет. Мунун баардыгы жанагы, эми мен мисалы үчүн ушундай патриот болоюн, колуман жалгыз келбейт да. Бул көпчүлүктүн иши, кинонун көркөм тасманын жаратуу. Мунун баардыгын өкмөт, тегерек эл журт колдош керек да. А биз мына кино тармагында иштеген инсандар, биз элдин адамыбыз да, кыргыз элининчи, кыргыз эли үчүн иш жаратсак. Бул эски биздин инсандар тарых боюнча буну тартыш керек. Мен чочулап, үркүп чочуп жүрөм мен. Болливуд, Голливуд бул бирөө жарымы Манас тартып койсо, асында өлүп калганы жакшы да кыргыздын барычы. Туура уят да, бул чоң уят. Мен оюм ушундай да, кыскача. Сиздин оюңуз боюнча ушул Барсыбек каган тасмасы Кыргызстан аймагында эле тартылуучу тасмабы же башка мамлекетке да чыгып атат? Буну бүт дүйнө жүзүндө Барсыбек ылайыктуу жерлерден барып тартыш керек да. Бирок выбор натура деп коет да, кино сөзү менен айткандачы. Ошо кино тарта турган жерлерди, ошо тоо таш, ошондой жерлерди тандаш керек да. Ыңгайлуу жерди тандап, мисалы үчүн сарай курулабы, же имараттар курулабы, хан ордо курулабы, анын баардыгын ылайыкташтырып, көркөм фильмди көркөмдөш керек да. Мунучу анан мисалы үчүн жазылган сценарий боюнча, тарыхтагы айтылган боюнча жазылат да, мунун баары сыноодон өтөт. Анын сценарийдин 30-40% пайызын экрандаштырып алыш, бул чоң утуш да. Жөнөкөй эмес. Ошончо кинону биз кыйно дейбиз да. Энең көрбөгөн кордукту көрөсүң.